энергетика мамлекеттин бүткүл экономикасы үчүн стратегиялык жактан зор мааниге ээ болгон тармак. Ар бириңиздер ушул тутумдун ишенимдүү жана туруктуу иштешине чоң салым кошуп жатасыздар. Соңку мезгилде бул чөйрөдө түзүлгөн кыйын кырдаал сиздерден талыкпаган эмгекти, кесипкөйлүктү жана өз парызына чындап берилгендикти талап кылат. Алдыңыздарда элибизди жарык жана жылуулук менен камсыздоо сыяктуу маанилүү милдеттер турат. Ак тилден эмгектенип, көп жылдар бою топтолгон тажрыйбаңыздар аркылуу элибиздин ишеничин актайсыздар деген ойдомун. Мына бүгүн 110-10 киловолттогу жогорку чыңалуудагы алтын казык аттуу жаңы көмөк чордону пайдаланууга берүү алдында турабыз. Ал Дордой, Энес Ай, Дордой 2, Теңдик, Келечек, Мурас Ордо жана башка конуштарды, ошондой эле бул аймактарда иш алып барган өнөр жай жана коммерциялык объектилерди электр кубаты менен камсыздоо сапатын жакшыртат. Бүгүнкү күндө мамлекетибиз аталган аймактарда отурукташкан жарандардын жашоо шарттарын жакшыртуу үчүн алгылыктуу иштерди аткарып жатат. Тагыраак айтканда, борборго жанаша жайгашкан жаңы конуштардагы турак жай документтерин мыйзамдаштырып берүү жана алардын инфратүзүмүн ыңгайлаштыруу маселелери жандуу чечилип баштады. Өзүңүздөр билгендей, ушул сыяктуу эле иш аракеттер жакындан бери Бишкектин 2-чи жылуулук электр борборунун айланасындагы Ак Ордо жана Ала Тоо 3 конуштарында башталды. Чын-чынына келгенде ушул жердеги көйгөй нечен жылдан бери чубактын кунундай чубалып келет. Ошондой эле берилген тапшырманын негизинде жер ынтымагы конушундагы 69 гектарды ээлеген жер тилкелерин мыйзамдаштыруу жаатында Бишкек мэриясы кадастр муниципалдык ишканасы менен биргеликте техникалык изилдөөлөрдү жүргүзүп баштады. Атайын жумушчу комиссия мобилдүү топтор түзүлүп, жеринде иш алып барууда. Эми болсо Дордой, Энес Ай, Дордой 2, Теңдик, Келечек, Мурас Ордо жана башка конуштардагы инфраструктураны жакшыртууга жана электр жарыгына байланыштуу көйгөйүн чечүүгө кезек жетип отурат. Бир ай мурун тапшырмалар берилген, мына ошонун негизинде ушул курулуп бүттү. Дагы Кудай буюрса РЭС үчүн куруп атабыз, бир айдын ар жак бер жагында аны дагы ачып калабыз. Мына ушинтип акырындык менен энергия кризисинен чыгабыз, энергия менен баардыгыңыздарды ушундай камсыз кылабыз деген ишеничибиз бар. Мунун баардыгын өзүбүздүн күчүбүз менен куруп жатабыз. Буга чейин только сырттан карыз алып энергия системасын бүгүнкү күндө 130 миллиард сомдон ашык карызга батырышкан. Биз эми ошол карыздарды четинен өз күчүбүз менен жабышыбыз керек. Ишибиздин ушинтип илгерилеши өз күчүбүз менен өлкөбүздүн энергетика тармагын кезек-кезеги менен туруктуу өнүктүргө бекем ишеним жаратат. Ушул сыяктуу өзүбүз жүзөгө ашыра алчу долбоорлор көп, аларды жасап атабыз, дагы жасай беребиз. Алардын ар бири боюнча план түзүлүп, курулуштар жүргүзүлүп жатат. Урматтуу кыргызстандыктар, мамлекетибиздин энергетика тармагын өркүндөтүүгө багытталган артыкчылыктуу иш аракеттердин арасында Камбар Ата 1 ГЭС'ин куруу жана КАСА 1000 экспорттук долбоорун турмушка ашыруу жатат. Ошондой эле баардык жерде аталган чөйрөнү колго алуу аркылуу керектөөчүлөрдү электр кубаты менен толук камсыздоо үчүн өлкөбүздүн алыскы аймактарын өнүктүрүү маселеси дагы бир орчундуу маселелердин бири болуп турат. Өткөн айда болуп өткөн коопсуздук кеңеш жыйынында тез арада чечүүнү талап кылган суу энергетика маселелерин, көмүр жеткирүү, энергия тутумдагы кемчиликтер жана одоно мыйзам бузуулардан тартып, бул чөйрө үчүн көп каржы насыялар алынгандыгына чейинки көйгөйлөрдү көтөрдүм эле. Энергетикалык коопсуздукка жетишүүнүн стратегиялык маанисин эске алып, алдыга коюлган милдеттер менен тапшырмалардын аткарылышын жеке өзүм көзөмөлгө ала турганымды коомчулукка жана энергетиктерге айтып кетейин. Мындан кийин энергетика тармагынын туруктуу иштеши жана өнүгүүсү боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлөт. Ал эми аталган конуштун тургундарын алтын казык көмөк чордонунун ачылышы менен куттуктаймын. Ар бир үйдө жылуулук болуп, ар бир үйдүн жарыгы өчпөсүн,